жана анын үзүрү бул баалуу директор наамы. Алар чоң урматка татыктуу. Сиздер баарыңыздар чоң урматка татыктуусуңар. Мына азыр ушундай ушул залда кичинекей бөбөктөрүн кучактап отурган жаш келиндерге өзгөчө бир кол жаалар. Бала чакасын үйгө таштап келгендерге өзгөчө кол жаалар. Мына ушул жерге келип угуп отуруп билим алгандарга өзгөчө кол жаалар. Ыраазычылык сиздерге, ыраазычылык. Дүмбүрөгөн кол жаалар менен жаңы күмүш директорлоруңузду күтүп алалы. Мамытова Гульназик. Demek bugün bu konferansiyaga kelgendir, bugün bu yerde katışıp
чыккандар эки эсе үч эсе катуу аракет кылып ушул берилген информацияларды инструменттерди колдонуп аябай чоң рост жасаат даярсыңарбы амин бүгүн мен сиздерге онлайн иштөө методикасы боюнча маалымат берем көпчүлүгүңүздөр мен азыр конференцияга келгенден баштап мага бир 50-60 адам кайрылды тикток жаылды деген маселе менен тикток жаылды тикток эмне болот эми контент иштебиз деген маселе сиздерде дагы барбы молодцы эгерде сиздер бул жерге келип отурган болсоңуздар анда билесиздер бул жердеги катышуучулардын менин билишимче 90% онлайн иштейт даже 95%. Себеп дегенде онлайн деген бул бир эле инстаграм бир эле тикток бир эле ютуб эмес бул ватсап ватсапта жок адам барбы азыркы учурда жок э ватсапта иштебеген ватсапта отурбаган адамдын өзү жок ватсапта катталбаган адам ватсап группаларда баардыгыбыз барбыз интернетти баардыгыбыз колдонобуз баардыгыбыздын телефонубуз бар демек эгерде сиздердин телефонуңуздар бар болсо сиздер онлайн иштөө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар кабирликтер мен бүгүн силерге онлайн иштөөдөгү эң мыкты проверенный 5 методика менен бөлүшөмүн бул жакта слайд даяр болбой калды ошентсе дагы бул нерселерди сиздер билип алсаңыздар аябай чоң жетишкендикке жетсеңиздер болот жана бул нерсени сразу колдонуп башташыңыздар керек бүгүн эле азыр эле жасап кетсеңиздер болот себеп дегенде бул мен биле турган инструменттерди нолдон келген биринчи жолу бүгүн сабирликке катталган адам дагы колдоно алат жана булардын баардыгы бекер онлайн дегенде биз эмнени элестетебиз биз инстаграмды тиктокту ютубту элестетебиз э жогоруда айткандай бул жерде аябай көп түрлөрү бар негизинен азыркы учурда сабирликте ийгиликке жеткирүүчү 5 онлайн канал бар биринчиси бул албетте инстаграм инстаграм көп жылдардан бою жылдардан бери өзүнүн катталуучуларын жоготпой чоң аудитория менен иштеп келеатат көпчүлүгүңүздөр инстаграмды билесиздер колдоносуздар бирок кантип туура видео жасоону туура сатылуучу контенттерди жасоону билбейсиздер да анан экинчиси бул тикток тиктокко келгендер барбы тикток аркылуу иштегендер тикток аркылуу катталгандар ушул жерде бир мүнөт ар бириңиздерге азыр келгенде билетиңиздерге белги коюп ошол менен биргеликте сиздерге пакетти белек берилди пакеттериңиздерди ачсаңыздар блокнот ручка турат жазып отурсаңыздар болот тиктокто алты үч жылда бизде кыргызстанда кабирликте кыргызстанга жайылышына аябай чоң салам кошкон бул платформа тикток кечинде мен өзүм таң калам кечинде тиктокко кирсең ар бир үчүнчү адам түз эфирде кабирлик боюнча маалымат берип отурган болот көрөсүңөрчү дагы макияж боюнча уход боюнча үй продукциялары боюнча ушунчалык сыймыктанып ушунчалык кубанам себеп дегенде мен 3 жыл аралыгында тикток аркылуу бизнес жасоого сабирликтен 17 000 ашык адамды окуттум алардын көпчүлүгү азыр лидерлер сиздер жана өзүңүздөр көргөндөй бул жакта сүйлөгөн лидерлер чоң чектердин ээлери чоң статустардын ээлери булардын баардыгы азыркы учурда тиктокту активдүү колдонуп аткан үчүн чоң айлыктарга жетип жатышат демек эгер сиздер дагы чоң айлыктарды алып жашооңуздарды өзгөртүп саякаттарга барып командаңыздардын чоңойшун кааласаңыздар албетте бул нерселерди өздөштүрүшүңүздөр керек албетте жогоруда нурдан айткандай онлайндан тапкан адамдарыбыз менен жандуу жолугушуу да керек болот жандуу жолугушуу азыр сиздер менен биз бири бирибизди көрүп турганбыз сөзсүз түрдө жандуу жолугушуу мисалы менин офисим бар офиске келет каждый суббота күндөрү командамды чакырат ошол менен биргеликте айыл жерлерин дагы кыдырабыз ал жерде мастер класстар өтүлөт мастер класста эмнелер өтөт бетти туура камдыруу боюнча каражаттарыбыз бетти тазалоочу аппараттарыбыз э ошол эле порошоктор кечиресиздер эркектер бар болсо прокладкилер э ошолорду салыштыруу менен бирге биз презентация жасап мастер класстарды көрсөтөбүз өзүбүздүн эко таза продукцияларыбызды көрсөтүү менен бирге дагы да болсо товар оборотторубузду жогорулатабыз дагы бир маанилүү маалымат азыр тикток жаылды тикток кыргызстандын аймагында иштебей калды деген менен биз бир канча жолдорун иштеп чыктык эми сиздер бемурал иштей берсеңиздер болот эч кандай кыжаат болбостон себеп дегенде тиктокто
азыр учурда VPN программасын иштетип атабыз, э? VPN-ден сырткары дагы 2-3 программа бар. Кайсы силерге ал боюнча бүгүн айтып берем. Бирок мен башка нерсеге токтогум келип атат да. 2023-чү жылы, 22-чү жылы TikTok боло турган болсо, жылдын тренди, мындай эң иштей турган метод, жакшы метод боло турган болсо, 24-чү жылы бул жеке бренд деген система жашырат. Эгерде сиз онлайнда бар болгон болсоңуз, же жок болгон болсоңуз деле, бүгүндөн баштап жеке брендиңизди жасап башташыңыз керек болот. Жеке бренд деген бул личный бренд, э? Личный бренд жөнүндө түшүнүгүңүздөр барбы? Жеке бренд боюнча аз экен, маалымат аз экен. Жеке бренд деген бул сизди адамдар таанып баштаганда, адамдар сиз жөнүндө сүйлөп баштаганда, адамдар сизди бир тармак менен, бир өзүңүздүн нишаңыз менен ассоциация кылып баштаганда, ошол сферанын лидери катары кабыл алып баштаганда бул жеке бренд болуп эсептелет. Мисалы үчүн Дарья Батырханова, Самара Кенешова, Гүлназ Бабаева бул фабриктин брендтери. Мирхал Кочоев, э? Фабрик дегенде биринчи эске келе турган лидерлер ушулар. Демек булардын катарына кошулуңуздар келсе, брендиңиздерди түзөп, түптөп башташыңыздар керек болот да. Анан онлайндан 24-жылдын только ошол брендден иштешиңиз керек болот. Ким брендин TikTok'тон, YouTube'тан, Instagram'дан, бардык социалдык тармактардан катталып, баракчаларды ачып, өзүңүз жөнүндө маалыматтарды жайгаштырып баштаган болсоңуз, сиз уже ушул жеке брендди түзөө жолундасыз. Негизи жеке брендди жасап атканда биринчи кезекте кыздар сөзсүз профессионалдуу фотосессия жасаш керек. Биздин баракчабыз бул биздин жүзүбүз, биздин баракчабыз бул биздин магазинибиз. Сиздердин сүрөттөрүңүздөргө, сиздердин видеолоруңуздарга, сиздердин берген маалыматтарыңыздарга адамдар келет. Адамдар силерге агылып келишин кааласаңыздар, адамдар силерди баалашын кааласаңыздар, адамдар силерге суктанып командаңыздарга кошулушун кааласаңыздар, сөзсүз профессионалдуу фотосессия жасап сүрөттөргө түшүңүздөр. Дагы бир нерсе, өзүңүздүн баягы социалдык тармактарда өзүңөрдүн нишаңар жөнүндө, мисалы үчүн фабрик жөнүндө, эмне жумуш кылып атканыңар жөнүндө, уход болсо мисалы уход жөнүндө видеолорду кыска кыска видеолор киргизип айкактарды, э? Мисалы үчүн келин болсоң үйдө тамак жасаганыңарды көрсөтүп, ушундай видеолорду жайгаштырып тынбай жайгаштырып турушуңар керек. Андан кийин бул сторителлинг иштеш керек, андан сырткары окуя форматында айтып беришиңер керек болот видеолорду. Андан кийин бул дагы бир айта кете турган нерсе, жеке бренд бренд болуу бул узак жана узак процесс, сабырды талап кылган процесс. Бир күндүн ичинде, бир жылдын ичинде жеке бренд болушу мүмкүн, бирок биз ошол жолдо бара турган болсок, сөзсүз түрдө туруктуу кыйын кыла турган нерсени ала алабыз. Бул жеке брендти узак мөөнөттө жасайбыз, бирок түрүлүп сактай албайбыз. Онлайн кантип адам табуу боюнча айтып өттүң жана ошол эле учурда бизде деле негизинен рекрут жасай эле деп айтабыз, э? Бизде команда куруу менен иштейт экенбиз, команда куруу үчүн сөзсүз түрдө рекрут жасашыбыз керек. Ошол эле таныштар түзмеси, холодный контакт, теплый контакт деп айтып келебиз. Холодный контактты сиздер карттан табасыңар. Кайсы жерде болбосун, мисалы маршрутта барасыздарбы, таксиде барасыздарбы, банкта отурасыздарбы, поликлиникада, кайсы жерде болбосун, өзүңүздөр сунуштарыңыздарды айтсаңыздар болот. Сунуш дегенде дагы эле фабрикке катталды эмес, өзүбүздүн продукциялардан мисалы жаныбызга салып алып, э? Мен жана мастер класс боюнча айтып өттүм. Мастер классты мен иштеп ушул сабактар жөнүндө түшүнүгүм мол элеп дейин, мен мастер классты жасаган экенмин өзүм билбеген акыбалда. Бир жолу больницага жатып калам, кечинде өзүм макияжымды өчүрүш үчүн фабрик компаниясынын оптиологи молочкосун билесиздер, э? Ватный диск менен бетимди тазалап отурсам, бир узбечка эжелер менен жатып калдым, мен да бетимди арчып берчи деп калышты. Алардын бетин арчып бердим. Биз бир палатада алтоо болуп жатат болчу, алтоо тең бетин арчыдым. Ошол бир молочко менен кийинки палатадагыларда эмне кылып атасыңар деп отуруп, мен 40 ашуун молочкого заказ алганмын да. Көрдүңүздөрбү, ар бириңиздер өзүңүздөрдүн колдонгон эле продукцияларыңыздарды көрсөтүп отуруп, холодный контакт көчөдө деле ошол нерсени пайдалансаңыздар болот. Крем для рук болобу, өзүңүздөрдүн элементарный мен жөн эле туруп алып, кушолум менен бетимди боеп баштайм деле. Бул карттан алдым десе, биздин фабрик компаниясынын кушолу. Ошол нерсени ар бириңиздер пайдалансаңыздар болот. Биз рекрутту ошентсе эле жасап экенбиз. Холодный контакт, теплый контакт
көзесін сөзсүрлі тағыштарыңыздарды қолдыңыздар. Ошол жерден чыга, мынакей сіздер көріп тұрасыздар, бізде офисте көрсетілген мастер-класстар болатын болады. Біз рекруттық. Барыңыздар эле ойлошуңуздар мүмкүн, мен командам өспөй жатат, мен командам иштебей жатат, менде акча жок, менде такыр жылыш болбой атат дейт да. Мария Мубарованын бир соңгу сөзү бар. Маанайым жокпу дейт, рекрут жаса дейт. Командам жокпу, рекрут жаса дейт. Сабага түндө эч ким жокпунунбу, демек сен рекрут жаса дейт. Командам жакпай жатабы, рекрут жаса. Жаңы адам коштолду командага. Акча керекпи, рекрут жаса. Жаңы статус керекпи, рекрут жаса. Саякаттагы келеби, рекрут жаса. Максатка жеткен келсе, рекрут жаса. Рекрут бул биздин эң негизги куралыбыз болуп эсептелет. Туура айтасыз, рекрутинг жасаганда мисалы көпчүлүгүбүздө азыр көчөгө чыгып адам издегенге шартыбыз жок болуп калат да. Анын үстүнө биз азыр көчөдө жолуккан адамдарыбызга 20 жыл бою, 30 жыл бою мектепти бүтө элек, бүткөндөн бери жолуга элек адамдарыбыздын баардыгын интернеттен таап алабыз э. Интернеттен рекрутинг жасоо онлайндан интернет жасоо бир канча жеңил жана оңой. Анын үстүнө бул нерсе азыркы учурда аябай баалуу жана тренд болуп жатат да. Мисалы сиз мектеп бүткөндөн кийин жоготуп алган досторуңузду тиктоктон таап аласыз, инстаграмдан көрө аласыз, ватсап номерин алып байланыша аласыз да. Ошол эле учурда бизде баардык эле методдор иштейт. Офлайн дагы, онлайн дагы. Анын ичинде мына тикток боюнча дагы бир токтолуп кете турган болсок, тикток учурдагы эң актуалдуу жана бизге көп пайда бере турган инструмент. Баарыбызга бул лидерлерге дагы, новичоктору дагы баардыгына бирдей пайда бере алат, баардыгын бирдей өстүрө алат. Бир эле кыска видеонун жардамы менен 10 секундалык, 15 секундалык видеонун жардамы менен миңдеген кардарлардын агымын түшсөңүздөр болот. Миңдеген жаңы командаңыздарга лидерлерди тапсаңыздар болот. Бир кыска видеонун жардамы менен. Себеби дегенде биз жана айткандай бир видео жасаганыбызда аны миңдеген, жүз миңдеген адамдар көрөт да, анан алар кызыгып келе баштайт. Эгер офлайн боло турган болсо, мисалы бир адамга оор жаныга айтып, биз бир күндө чарчап калышыбыз мүмкүн. Бизде болот, мисалы сабактардан кийин бизде лидерлерде деле эмне окуучуларында бир күндө 4000-5000 чейин жаңы кардар келген учур. 4000-5000 чейин жаңы командасына адам кошулган учур бар. Бул жакта толтура мисалдар бар, силер өзүңөр жашыңыздар. Эми тиктокто Кыргызстандын аймагында акциялуу түрдө жаап койдук. Бирок бунун чечимине бир канча чечимдер даярдап келдик сиздерге. Сиздер кызыгып болсоң тиктокту колдоно берсеңиздер болот. Кандай жолдор менен? Биринчиси бул VPN. Уже баарыңыздар эле VPNди орнотуп, колдонуп, тиктокко кирип, түзөрүңөрдөн сатып баштадыңыздар. Мен кадирипмен сиздердин баарын эле көрүп атам. VPN деген бул виртуальная частная сеть. Бул жактан биздин IP адрестерибиз гана өзгөрөт. Башка маалыматтарыбыз өзгөрбөйт. Бирок бир канча убакыттан кийин бул платныйга өтө башташы мүмкүн. Анан дагы бир нерсе, бизде бара бара инстаграмга дагы чектөө болушу мүмкүн деген сөздөр болот да. Ошондуктан VPN программасын жакшылап өздөштүрсөңүздөр, сиздер эч кандай кыскоолдуктарды кыябай иштебеңиздер. Экинчиси бул плагин деген программный модуль бар. Россияда тиктоктон иштегендер активдүү колдонушат. Менин окуучуларым, директорлор бар, лидерлер бар, именно ошо плагин системасынан иштеген. Андан кийинки үчүнчү вариант, сиздерде система именно плагиндагы VPNдагы жок болуп аткан болсо, вайфайыңыздар жок болсо, сиздер эми сим карталарыңыздар менен бирөөсү эки сим карта чыгып турган болсо, Казакстандыкын сатып алсаңыздар болот. Бүтүн нацияга чыгып сонун иштей бересиздер. Кечээ эки күндөн бери тикток ошол VPN менен иштеп атканыбызда мусор контенттер азайды, тиктокто кадимкидей жеңил боло баштады. Фабиликтин кыздары киргизген видеолор аябай жакшы просмотр алды, аябай жакшы бетке чыгып атат. Кечинде эле бир кыздын ошол трендерин көрдүм, биздин социология боюнча бир тренд киргизген экен. Жөнөкөй эле видеолор аябай жакшы просмотр алып кетти да. Демек эгерде силер азыр тиктокту азыр иштетип баштасаңар, VPN менен системалар менен жогоруда эме айткан инструменттер менен иштетип баштасаңар, силерде азыр моментте убакытта мүмкүнчүлүгүңөр бар чоң аудиторияга чыгууга. Себеби дегенде тикток бошоду, тиктокто азыр иштөө оңой болуп калды кайра бизге. Мынакей азыр Нурдана тиктоктун эксперти. Ошондой эле бизде көптөгөн кечерлердин платный дагы сабактары бар. Биз платный деле сабактарды кудайдын улуттук билим кечерлер, директорлор ар бири өзүнүн командасына өтөт. Ошол берилип аткан билимди кабыл албаган, укпаган, окубаган дагы
консультанттарыбыз жок эмес деген ашык. Ошол билим болсо, анан бизде жумуш болот. Билимди албай эле аракет кылсыңар, мисалы мен адам катта деди, мен сунуш айтты деди, ошол билим жок эле, билимди албастан, эч нерсени билбестен, маркетинг планы билбестен туруп эле сиздер аракет кылсаңыздар да сиздерде результат болбойт. Болсо дагы алыс кете албайсыздар. Ал эми билимди албалы эле аракет кылбасаңыздар дагы сиздерге эч кандай жумуш болбойт. Мисалы ушундай консультанттардар бар. Ким кандай сабак окуп жүрсө, мен сабакка катышам, акчасын төлөй берет, качыша берет, бирок бир дагы тапшырманы аткарбайт. Тапшырманы аткарбайт дагы мен мунун сабагына катышкам, муну баягы эле сүйлөйт да, а мен муну билем дейт дагы, бирок өзү аткарбагандыктан ал адамда результат жок. Демек биз бир результатка жетиш үчүн билим жана аракет, анан ошондо бизде сонун жыйынтык чыгат экен. Ар бириңиздер ушул эки аракетти, кыймылды биргеликте жасасаңыздар сиздерде сонун результат болот. Сонун баардык айткан нерселерге, мындай уккан нерселериңиздерге амал кылганыңыздарда гана, аткарып баштаганыңыздарда гана результат берет. Мисалы билимди алып чогуу толтура берген менен пайдасы жок. Бул билим дагы энергия дагы, бул баягы актан сууга окшойт. Ал суу келе берет дагы бир жерге көлгө чогулуп кала турган болсо, ал жерде эмне болот? Сасып жыттан келет да суу. Биздин билимибизден ошондой эч кимге пайдасы жок ыйраны колдонбосок, аны бир жака жумшабасак. Дагы бир сонун инструмент жөнүндө айтып кетейин, бул сиздер инструмент деп эсептебейсиздер бүтүрдүңүздөр. Бул тармак менен жакшы иштегенге мындай көзүңдөрдөн өтүп кетти да, а бирок бул эң жакшы натыйжа берген биздеги курал бул WhatsApp. WhatsApp социалдык тармактардын ичинде эң бизде бааланбаган инструмент. Себеби дегенде биз WhatsAppта мындай сүйлөшүү инструмент катары кабыл алабыз дагы, бирок бул жакта канчалык чоң команда курса болот экендигин, именно ошол бизнеске кандай пайдаланышты көрсөтүү деле бербейт. Мисалы WhatsAppта, WhatsApp бизнесте каталог бар экен, билесиңерби? Мына аз эле адам деп келе, WhatsApp бизнесте каталог деген нерсени курса болот. Сураган нерсесин, информацияларды, продукцияларды каталогко киргиздирип, өзүнө бар WhatsAppта киргизип койсоңуздар болот. Негизи мен WhatsApптан иштегенге сиздерге мындай төмөндөгүдөй сунуштарды берем. Буну көчүрүңүздөр, жасайсыздар. WhatsAppта негизги 3 группа түзүш керек. Жаңы баштаган болсоңуздар 3 группа түзүп баштаңыздар. Командаңыздар бар болсо, негизги эркектер 3 группа болуш керек да. Биринчиси продукция жөнүндө бекер маалымат берген группа. Бул группанын ссылкасы туруш керек. Продукция жөнүндө видео чыккан учурда Instagramдан, TikTokтон, YouTube'дан. Андан кийинкиси бизнеске тартуу маалымат бере турган группа. Сиздер баягы продукцияга келген адамдарды бизнеске чакырганда башка группанын ссылкасын берсеңиздер болот. Жөтө бизнеске келген партнерлорду ошол группага кошсоңуздар болот да. Үчүнчүсү бул бизнеске үйрөтүү деген группа. Отдельно жана биздин баардыгыбыз аралаштык болсо, продукцияны дагы, рекрутер болгон группабызды дагы, бизнес группабызды дагы ошолорду өзүнүн негизги бөлүмү иштеткен эффективдүүрак болуп эсептелинет. Андан кийин WhatsAppтан иштөөдө мен сиздерге дагы статус менен иштегенди сунуштайм. Кээбирлердин контакттарында 3000-4000 адамдын номери бар. Кээбирлер болсо статус койгондо, статус көргөндө аябай жакшы болушат да. Мен көп эле историялар болгон, мен WhatsApp статусунан көрүп, анан кийин жаздым, анан WhatsApp статусунан продуктан чыгарып койгон экен, ошодон сатып алдым деп калсак да, демек бул аябай сонун иштей турган нерсе. Бул TikTokтон дагы, Instagramдан дагы жакшы иштей турган нерсе. Бүгүндөн баштап күн сайын статустардын иштегиңиздер 9 видео чыгарга бир күндө. Именно Патриктин продукциясы бизнеси чыктыруу боюнча 9 видео челленджи баштап, өзүңүздөрдүн командаңыздарга, өзүңүздөр үчүн видеолор чыгарып баштасаңыздар, бул тежрибе адатка айланат. Адамдар силердин сериалдык көңүлү күтө баштайт. Статусун мындай бар го, статустору эле окуй бергенбиздер. Ошолорго аябай сонун жумуш табылат да. Анан бир күнү аларга дагы чечим чыгарып, силердин командаңарга, бизнестерге келип кошулууга мүмкүнчүлүк болот. Анан дагы бир группа керек, сөзсүз түрдө бул автоворонка группасы. Автоворонка деген бул ошо именно TikTokтон, Instagramдан таргеттен келген адамдар үчүн бир отдельный группа керек. Ал жактан ар ким ар кандай иштейт да, мисалы лидерлер бир алып туруп 5-6 000 адамдарды алып иштешет, кээбирлер болсо информацияны жазып чыгып беришет, мага ишкана жазгыла деп ушундай воронкаларды түзө турган группа дагы керек. Негизи баардык методдор иштейт. Оффлайн дагы, онлайн дагы, TikTok дагы, Instagram дагы, YouTube дагы баардыгы иштейт. Бирок именно сиздер качан иштетип баштаганда колуңарда 150 000 сомдук, 200 000 сомдук телефон болсо дагы, ал акча алып келбесе анын пайдасы жок. Колуңуздардагы телефон, колуңуздардагы интернет сиздерди бир кандайдыр бир статуска чыгарбаса, командаңыздарга пайдасы тийгизсе, анын эч кандай пайдасы жок. Кыздар аны өзүңөр сүрөткө түшүп,
iPhone қолданғандарды жоқ, телефон қолданғандарды сүйініп жүрер деген. Анан көрө ошол нерсени пайдаланыла. Ушул именно кичинекей ушул 400-тук нерсенин жардамы менен биз дүйнөлүк рынокко чыксак болот. Ушул телефондун жардамы менен эле миң деген кыздарды окутуп үйрөтүп, миң деген адамдарга жардам берсек болот. Курайбы? Ошондуктан баарыңыздарга ийгилик, бүгүн алган маалыматыңыздарды пайдаланып баштаңыздар. Ар бириңиздерге пайдалуу маалымат болду деп тилейм.